Я вас любила. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. И пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. I am your mother. In my womb you've seen. Менин атым Азиза. Азыркы учурда Манас университетинин төртүнчү курсунда окуп жатам. Көркөм өнөр факультети, актерлук чеберчилик бөлүмүндө окуйм. Манас мени момундай эле 180 эле градуска алмаштырды десем, жаңылышпайм. Анткени чынында азыр мен өзүмдү баягы даярдоо курсунда жаңы Манаска келгенде кандай экенимди көрүп, анан азыркы өзүмө мен өтө таң калам. Өзүмө азамат деп айткым келет, анткени абдан чоң прогресс бар, жылыш бар. Can I provide? Өзүңө жаккан нерсең менен алек болсоң, сен мындай ошону дагы да көп кылгың келе берет экен да. Где мы, где мы? When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When Манастын эң сонун жери, менин оюмча, ушул тил тармагы, тил тарабы. Анткени кыргызча, орусча, түркчөдөн тышкары дагы англисче, немисче, кытайча, дагы толтура башка деген тилдер бар. Мына ошо тилди үйрөнгөнүмө мен өтө сыймыктанам да, анткени ошо тил менен чет өлкөгө чыгып келүүдөбүз. I look around me and see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Kickstart my heart when you're shining in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Бир ишти кылгандан эч качан коркпош керек экен. Ушуну өзүмө чоң сабак алдым да, анткени мурун алып баруучулукту мындай эле кылып жүрсөм, бияка келгенде серьезныйраак мындай мааракелерди алып барып баштаганда, мен өзүмө: «Аха, мен демек муну да кыла алат экенмин», — деген ой менен аны дагы да өөрчүтө бергем да. Ошентип ал тарабым дагы ачылып калды. Бүгүнкү кесиптик майрамыбызга кош келиңиздер! Манас мен үчүн экинчи үй деп айтсам, туура болот, анткени бул жерге эртең менен келип, кечинде кетебиз. Жана ошондой эле ар бир студент үчүн Манас бул өнүгүүнүн жолу десем, жаңылышпайм. Манас, мен сени сүйөм.